Картошканын кабыктарын да жагасыңарбы? О, картошка жагабыз. Жагабыз? Картошка эмнеге жагасыңар? Бул жерде бүгүн экинчи жолу протокол түзүлүп атат. Мага айтып жагасың, байке. Байне ушун жагып атасың. Күйөт, байке. Жок, күйөт, мунун күйөөңүз болбойт да жакканга. Зыян жок го. Гепатит зыян жок да. Бул жерде жашоочу бир апа бар. Апа менен түшүндүрүү иштерин ар дайым жүргүзүп келебиз. Мындай үй калдыгынан чыккан бүт мусорлорду жагышат, андан сырткары дагы чүпүрөк, ар нерселер жагышат. Бүгүн дагы, бүгүн уже экинчи жолу протокол түзүлдү. Көйнөк салып жүргөн экен. Андан сырткары дагы картошка, бир нерселер турат. Салбаңыз мындайды. Салдым үстүнө. Салбаңыз да, эмнеге? Азыр карайбыз. Жок, макул, чүпүрөк. Могу картошка кантип жагып атасың, байке? Ким айтты күйөт деп? Жок, күйөт деле бар нерсе бар жаба берүүгө болбойт. Бул деген экологияны биринчи сакташ керекпиз. Бул биринчиден силердин өмүрүңөргө зыян келбесин, биз жүрөбүз биякта. Анан барып күйөт деле жаба берүүгө болбойт да. Ой, эттики да. Жа вертолетчик деп коет го, бизде кыргыздар жакшы көрөбүз го. Баняны жабасыз, байке? Кантип эми силер же фильтриңер жок, же көмүр менен жакпайсыңар, мусорлар жагасыңар. Акыркы эскертүү бергиле. Мына бүгүн эртең менен үчүнчү жолу келишибиз биякачы. Бүгүн үч жолу келип эскертүү берип атабыз. Кызматкерлерге эртең менен келдик, 3тө келдик, кечинде келип атабыз.